болбойбу ушундай кылып. Жок, эми мындай адамдай болуп бассаң мейли, адамдай болсоң. Өзү алдыгы фигура эмне деген фигура сенин? Сен эмне стандартныйсың билесиңби ушуну? Сенде бир мүчө жетпейт дөкө. Сенде моюн жок. Бар. Жөн эле Кудай Таала башты ийинге коюп койгон да. Алыстан көргөн кишиге кардан жасаган аяз атадай эле көрүнөсүң. Аябай жакшы. Өзү жөнүндө эч кандай бир кабары жок да. Бирөөнү айттырып койсо. Өзүнүн кебетесин көрсөңүздөр, баскан сайын күрк дейт. Айына жеткен уйдун желинине окшоп. Эки бети болсо эки баштыктагы эле куюп койгон сүзмө. Кылк кийип. Эң урматтуу туугандар, кечээден берки биз баштап аткан Күмөндөрдүн күлкүсү деген концертке куш келипсиздер. Мен дагы ушул Күмөндөр байкени өзүнүн ушул концерти менен куттуктап, чың ден соолук өмүр тилейм, чыгармачылык ийгилик каалайм, үй бүлөсүнө бакыт тилейм. Сиздер болсо жаңыдан жакында келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Араңыздарда орозо туткан адамдар болсо, орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Бир бактылуу жашап аткан чал менен кемпир аябай сонун болуп мамиледе жашап атышып бир күнү күндөгүдөй болуп жатышат экен. Караң киргенден кийин. Анан түнкү абетте чалы кемпирин ойготуп ататмыш. Эй, дейм. Деп атам. Ой эмне? Жаш балага окшоп кулжуңдабай жөн жатчы нар жака. Ой, мен жөн жатпайм эле сени жөөлөйүн деп атамбы? Ойгон деп атам. Ой, мына ойгондум эмне? Ишиң болбогондо эмне ойготтуң эми? Экөөбүздүн ишибиз давно эле бүтпөдү беле? Ой, көзүң ач деп атам мен сени. Ой, ботом көзүм ачык эле турбайбы, көрбөй атасың. Көзүн ачпаган киши ойгончу беле? Эмне ойготтуң айтсаң кулжуңдаган мейли. Айтчы, эмне ойготтуң? Ойготпогодай сен эмне Кудай аркандын кызы белең, ойгон деп атам. Ой, мына ойгонду бий айланайын, ботом кандай барай калып өлдүм эле эми. Ой, Кудай жалгагыр айтсаң, эмне ойготтуң? 5 бармак жейсиң да. 5 бармактан ширин тамак болчу эле бар болсо жейт элем. Кана ошо 5 бармак? Сен 5 бармак жейин келсе, о кородогу козудан бирди алып келип сой. Экөөбүз 5 бармак жейли. Алда түгөнү түз болуп калган мээне тайяп отур. Мирайым журтта калган жуксуз. Сенин козуң эмес, корогуң жок экенесиңен чыгып калдык. Алжыңдабай укташын ар жака болду эми балачканын баарын ойготосуң. Ана эмне өзүң ойгонуп алып түнөтөсүң да 5 бармак жейин дейсиң, эйби жок энең турайын дейт.